türlü forma var. Oşo 3 türlü forma, biri saymalı taş, şırdak bol, anan keyin alatoo деп аткыганбызда үчөнү. Ошондо үчөө ошо 3 türlü забор менен 4 катар коюлганда дагы бир өзүнчө башкача керегелердин фактурасы башкача чыгат, стили. 3 катар койгондо дагы башкача чыгат ушундай болуп. 3 türlü. Аталышы кыргыз тосмо болуп аталат да бизге. Көчөдө дагы ушундай кыргыздын маданияты көрүнүп турсун, элге сиңип турсун деп ушундай саймалы таш деп ошону тандап алуу үчүн жасадык. Анан бул үстүндөгү оймолор болсо, муну шырдак деп эме кылып койдук, атап койдук. Жан кыргыздын илгертелине калган шырдак оймолору, боз үйгө салынган оймолору, кийизге түшүрүлгөн эмелери жүндөн ошо свет кылып токуп түшүрүп чыккан да илгерки боз үйдөгү эмелер. Анан бул ушу боз үйдү кармап турган могул керегелер, ошо керегенин образын бердик. Шырдак менен кереге бул как мындай боз үйдүн эмеси сыяктуу эле да, ичи сыяктуу эле ошондой көрүнсүн деп. Анан бул үстүндөгү эмебиз болсо жанкы алатоонун образын бердик. Мындай кыргыздын кыргыз өзү Кыргызстан өзү тоолуу жер, анан кыргыздар ушу тоодо жашаганды жакшы көргөн, баягы мал баккан, эме кылган, көчмөн калк болгон. Скульптор жана архитектор дизайнер кесибине ээ болгон достор Замирбек менен Заманбек 2 айдан бери кыргыздын оймо чиймелерин тосмолорго түшүрүшүүдө. Кадимки эле Евротосмо деп таанылып келген дубалга улуттук колориттеги оймо чиймелерди өзгөчөлөнтүп түшүргөн ишкер жигиттер бир эле учурда улуттук маданиятты жайылтууну да максат кылышат. Жаш ишкерлердин бул аракетин коомчулукта колдоо алып, аз убакытта эле 10дон ашык үйгө тосмо орнотуп беришти. 2 ай аралыкта Кудайга шүгүр, мына элдердин талабы, кабыл алуусу өтө жакшы. Анын кабыл алган, мисалы сиз айткандай Еврозабор азыркы учурда мына Баткен областында көп эле жерде бар. Биздики кыргызча биринчиден өзгөчөлүгү. Национальный кыргыздын эмелерине байланышкан бүт баары фундаментинен баштап баардыгы. Ошон үчүн элдер өтө жакшы кабыл алып атат азыркы учурда. Замирбек менен Заманбек Борбордогу Тургунбай Садыков көркөмсүрөт академиясынын бүтүрүүчүлөрү. Бир эле окуу жайда эки башка кесипте окуган достор кичи мекенине келип, алган билимдерин биргеликте колдонушууда. Ишкана ачып, бир жерде иштеп калышканы да бекеринен эмес. Экөөнүн тең нукура кыргыздын маданиятын таанытууга койгон максаттары бир. Экөөбүздү эки кол деп койсо болот да, бир өз оң кол, бир өз сол кол. Бир кол жок иш болбойт да, эки кол менен болот бардыгы. Ал жок болсо мен дизайн жагынан аксап калам, ал мен жок болсом ал жасаш жагынан аксап калат. Ошондой экөөбүз сапесинде эле иштеп атабыз. Экөөбүздүн ортобузда бүт баары тактык эмелик, башка эч кандай проблема жок. Жакшы. Азырынча бул достор чакан гана ишкана ачып, өздөрү менен кошо эки жумушчу орнун да түзүшкөн. Келечекте ишканасын кеңейтип, кыргыз тосмолору менен Кыргызстанды камсыздай турган чоң мекемеге айлантсакпы деген илгери үмүттөрү бар.